Ассалому алейкум, достор, кутман кеч. Сыргак Достукундабыз азыр. Сыргак Достун биогумусун реклама кылганы келип калдык. Кимге биогумус керек болсо, кайрылгыла. Андан тышкары сөл жыландар да бар, Сыргак? Ооба. Сизге айтып койчу бир маалымат катары, кандай болот? Ошол сөл жылан сатылат, биогумус сатылат. Сөл жылан көп алам дегендерге арзаныраак берем. Биогумустун килограммы 15 сомдон. Бул жакта биогумус бар. Бул готовый да, иштетилип чыккан. Даяр, э? Даяр, ооба. Булдан чөптүн уругу да чыкпайт. Чөптүн уругун бүттү күйүп калган да, буну анткени үйүп, дымдап турган пленка менен жаап койгонбуз. Азыр уже бул готовый, 4 ай турду. Мынакей, дап даяр биогумус. А бул жакта Килограмм 15 сомдон, а, доске? Ооба. Бул жакта болсо сөл жыландар бар. Сөл жыландарды азыр ачып көрсөтөбүз, достор. Негизи ким эми, айылда баарыбыз эле айыл чарбада эмгектенебиз да, жер иштетебиз, анан сандан сапатка өтүшүбүз керек негизичи. И экологиялык таза продукция алабыз десек, ушундай биогумустарды пайдаланышыбыз керек. Анан азыркы учурда бизнес да болуп калды, э, доске? Ооба. Неме, сөл жылан өндүрүү жеңил эле. Сизге өзүң айтып кетпейин, ушу кандай болду эле негизи ушул буга чейинки немең? Сөл жыланды ошо Бишкектен алып келгем, кабын 3000 сомдон. Мен 3000 сомдон сатпайм, кабын ошо 1500 сомдон эле сатайын деп атам. 50% арзан. Арзандатып эле. Анан эми жаш ишкерлерди колдошубуз керек го дейм. Сыргак, мына могу ряддын полный мындайынан тетияктан бери, анан могу ряд да полный, анан могу ряд да полный, анан кийинкиси да полный, ушунун баардыгы сөл жылан да, достор. Мына тетияктан бери көрдүңөр да, тетияктан бери. Анан ушул Сыргак досумдун ишкерлигин колдогула, алгыла, багып көргүлө тажрыйба үчүн деле. Сизге туурабы, сен деле ошентип баштагансың да? Ооба. Азыркы учурда сөл жыландын иштеп атканын көрсөтөйүн сиздерге. Мисалы менен жаап койгон. Үстүн полный жабып, анан ар нерсе таштайт экен бугачы, кышы менен жатты да эми буюрса. Жайында перец берди, ар кандай нерсе берди. Мынакей, капуста бергем, капусталар жешип атат. Короче, муякта өзү бул эме, Сыргак өзү да эме кылат да, перец, анан муну тигипчи, мынакей, достор. Муз кылып иштетишип атат. Могу колуң менен көрсөң, буларды алып, майда экен, а, доске, э? Ооба, булар аябай бат көбөйө турган жандык экен да. Бат көбөйүшөт экен. Карачы, жайнайт мыяктын баары ичин. Ошо сөл жыланы көбүрөөк экен, кыйы азыраак. Кимге керек болсо, обязательно кайрылгыла Сыргак доско, кайрылгыла, кыскасы.